Саламатсыздарбы! Мен Бактыгүл Сагыналы кызы. Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Катыраң айылындагы №5-мектеп гимназиясынын математика мугалими. Мен азыркы маалыматтык технологиянын өнүгүү доорунун мугалими. Өткөндө калыптанган тарбия системасынын жетишкендиктерин сактай билген, жаңысын жаратып, аны өз ишинде чыгармачылык менен колдоно алган кесипкөй инсан катары өз ишмердүүлүгүмдө келечек муунга татыктуу билим тарбия берүүнү, чыгармачылык ой жүгүртүүсүн өнүктүрүүнү жана алган билимдерин турмушта колдонууга көнүктүрүүнү максат кыламын. Эжедин окуучулары, Катыраң айыл өкмөтүнүн деңгээлинде өткөрүлгөн предметтик олимпиаданын жеңүүчүлөрү, райондук турдун активдүү катышуучулары. Математика боюнча алтынчы класстын окуучулары арасында өткөрүлгөн республикалык олимпиаданын областтык турунун катышуучулары. Андан сырткары айтып берип, түшүндүрүп, шыктандырган Бактыгүл эжей жетектеген класс эки жолу жылдын мыкты классы деп табылды. Алган сыйлыктары: Лейлек районундагы №5-мектеп гимназиясынын Ардак грамотасынын ээси, Катыраң айыл өкмөтүнүн үч жолку Ардак грамотасынын ээси, билим берүү жана илим кызматкерлеринин профсоюзунун Лейлек райондук комитетинин Ардак грамотасынын ээси, Лейлек райондук билим берүү бөлүмүнүн эки жолку Ардак грамотасынын ээси, Лейлек райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы акимдин Ардак грамотасынын ээси, Баткен областтык билим берүү усулдук борборунун эки жолку Ардак грамотасынын ээси, билим берүү жана илим кызматкерлеринин профсоюзунун Баткен областтык комитетинин Ардак грамотасынын ээси, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин экинчи жана төртүнчү даражадагы дипломунун ээси, Мугалим илимий педагогикалык журналынын Ардак грамотасынын ээси, Баткен таңы гезитинин диплому жана ошондой эле жылдын мыкты мугалими 2021 номинациясынын ээси. Мындан сырткары, Санарип мугалим республикалык сынагынын активдүү катышуучусу, Санарип педагогика республикалык сынагынын облустук турунда жеңүүчүсү, республикалык турунда төртүнчү орундун ээси, жылдын мыкты мугалими 2021 сынагында облустук турда жеңүүчүсү, ал эми республикалык турда экинчи орундун ээси. Айды карай, күндү көздөй барышкан, жылдыздарга кызыл килем жайышкан, ким болсо да эң биринчи билимди жөп-жөнөкөй мугалимден алышкан. Сергектик сезимдерге дайым тынган мугалим бүтпөс огон, бүтпөс дастан, түгөнгүс түйшүктөргө сугарылган мугалим болгонума сыймыктанам.